Кудайым сактады. Чоң кудай сактады. Бул жол кырсыгынан улам нейротравма бөлүмүнө жаткырылган Асел Ниязованын сиңдиси Айжан Ниязова. Биз барган маалда жабырлануучу эч ким менен сүйлөшкүсү келбей жатканын айткандыктан палатага кирип өзү менен баарлашууга мүмкүн болгон жок. Ал бир тууганына айдоочунун жанындагы бош орундукта отуруп келатканын, маршрутканы капталынан келаткан машина сүзгөндө ал бараткан маршрутка оодарылып калганын, андан кийинки учурду элес булас гана билерин айтып берген. Бирок өзү билбейт, ошо койду да уктум деди да тиги эмеден. Перевернулась дейт, көзүмдү ачсам водитель уже мени тебелеп эле лобовойдон чыпыратат дейт да. Анан мен да чыктым дейт ушактан. Анан чыккандан кийин эле ошо башым ысып кетти дейт. Эметсем колум баары кан эме экен дейт, ушу башым кармап отуруп калдым дейт. Дальше ничего не помню уже дейт, уже скорыйда экенмин, келсем биякта экенмин дейт да ошондой. Акыбалы кичине оорураак эле тамак иче албай атат. Анан аптити да жок, мындай акыбалы. Она раньше другая была, сейчас другая совсем. Дарыгерлер ордунан козголбошу керектигин айтканы менен өзүнүн да турганга акыбалы жок болуп жатканын айтат. Кырсык болгондон кийин дароо томографияга тартышкан. Кечке маал бел омурткасы менен көкүрөгү ооруп жатканын айткан. Рана глубокая деп айтты врачтарчы. Ошо башы менен катуу тийген экен. Черепно-мозговая травма деди, сотрясение алыптыр. Анан кечинде томографияга алып бардык. Томография апарып тарттырып полный уже кечинде кечкен маал уже эмесине жалып кыла баштады да. Төш жагым ооруп атат депчи, анан позвоночниктен ооруп атат деп ошону. Ал эми ак халатчандар жабырлануучунун абалын салыштырмалуу орточо деп баалашат. Кырсыкта башы менен темирге катуу тийгендиктен 6 сантиметрге чейин жаракат пайда болгон. Андыктан бейтап толук кандуу өзүнө келип жакшы болмоюнча ооруканадан чыгарылбайт. Келгенде хирургический обработка салып, томограмма салып, баардык обследование өттү. Ранасын зашивать этип. Болгон баардык то, что назначено, все она получает сейчас. Жабырлануучунун омурткасында күмөн саноо бар же жок экени текшерүүнүн жыйынтыгы чыкканда белгилүү болорун кошумчалады. Кырсык 27 ноябрь күнү Бишкектин Киев-Панфилов көчөлөрүнүн кесилишинде болжол менен түшкү саат 13:40 чамасында катталган. Анда жеңил автоунаа 129 маршруттук каттамды сүзүп алган. Кырсыктан маршруттук каттам оодарылып, 3 адам жабыркаган. Кырсык болгон маалы тартылып калган тасмага караганда маршруттук каттамдагы жүргүнчүлөр бир топ эле жабыркагандай. Ал эми жабырлануучулар тез жардам клиникалык ооруканасына жеткирилген. Эки жарандын жараты жеңил болгондуктан үйдөн дарыланууга чыгарылган. Учурда эки унаа тең айып короо жайына киргизилип, окуянын келип чыгуу себеби такталууда. Азыркы тапта тергөө амалдары жүрүп атат жана эки авто унаа тең айып пул стоянкасына, айып пул короосуна токтотулду да. Ким күнөөлүү экен, ошол азыр тергөө амалдары жүрүп жатат да. Учурда айдоочу менен жүргүнчүлөр ортосунда түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатканын билдирди. Буга улай айдоочуларды жол эрежесин так сактоого чакырып, адамдын өмүрү баарынан кымбат экенин эскертти. Ал эми 18 ноябрдан 24 ноябрга чейин өлкө боюнча 56 жол кырсыгы катталган. Бир жума ичинде эле анын 36-сы күндүз, түнкүсүн 20 факт аныкталган. Апта ичиндеги жол кырсыгынын кесепетинен бир адам көз жумуп, 62 адам жабыркаган. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, Нью ТВ.